Беделді оқу жайлардың қатарын толықтаған Қырғыз-Россия Славян университетінің жетекшілігінің ішіне студенттердің ічі чықпайды екен. Мұндан ола малар чоғылып «Мен айтудан қорқпым» флешмобын башташқан. Наразычылық акциясына студенттердің тышқары аталған оқу жайдың мұғалімдері дағы тартылған. Бір жылдық контрактын ең аз деген көлемелі 30 000 сомды түзет. Бірақ оқу жайдың учурдағы авалы бұл сумманы ақтабай тешет. Алардың айтымында оқу жайда ешбір ыңғайлы шарттар қаралған емес. Атугүл бір дәрісханада өткөрүлген сабақ екіншісіне оғылып тұрады екен. Қышқысын үшіп оқуға арғасыз болған студенттердің айрымдары арыз мұңын ашық еле білдірсе, кейбірі ашық айтқанға батын албайды екен. Прежде всего, мне не нравятся кордонные обои. Мен бұл жерде оқығаным үшін 40 000 сом төлейм, бірақ оқу жайдың авалы шарттары бұл ақшаға таптақыр тура келбейді. Дуалдары ептеуелі тұрғызылған. Бір аудиториядан сөйлесең, екіншісіне оғылады. Андан тышқары коридорлары қуыш. Тынығуда бардығыз үйіліп шығып, үйіліп кіребіз. Ашқанасына дағы төменкі баа берем. Материалдық мұқтаждықтардан тышқары Славян университетінде білім алып жатқан келешектегі кесіп иелерінің білім деңгейіне тиішті баа берілбегені дағы наразычылық жаратқан. Ошондой эле бул мекемеде окуп жаткандардын билими гана эмес, ден соолугуна да кайдыгер мамиле болгонун айтышат. Одна девочка на серьезно заболела. Биздин сабак өтчү жайларыбызда эч кандай шарттар каралган эмес. Ал тургай жылуулук дагы берилген эмес. Жылуулук берилбегендиктен улам бир кыз суук тийип катуу ооруп калды. Администрацияга бир нече ирет кайрылганбыз. Эч ким эч кандай чара көргөн жок. Университет жаңы ачылган жок. Бир нече жылдан бери келе жатат. Контракт төлөйбүз. Ошого бир нерсе кылып койсо болот да. Учурда Кыргыз-Орус Славян университетинде 10 миңге жакын студент билим алат. Алардын ичинен 600 бюджеттик орун каралган. Калгандары 30 миңден 60 миң сомго чейин акча төлөп окушат. Ал эми аталган окуу жайдын жетекчилиги каражаттын жетишсиздигинен маселенин баарын чечүү болбой жатканын айтат. Акча мугалимдердин маянасы, окуу куралдары, компьютердик жабдыктар жана башка керектелчү чыгымдардан ашпайт экен. Мындан улам өкмөткө жаңы имарат курууга жер бөлүп берүүсүн суранышкан. Биздин план отделде расписано. Канча сому айлыкка кетет, канча сому тиги китепке кетет, канча сому компьютер сатып алсаңыз, анын баары тең смета түзүлгөн. Ар бир сомду жары жиберип эмете албайбыз. Биз мэрия дагы бизге азыр эметип жер беребиз деп атат. Өкмөткө кат жаздык. Эгер ошонун баары эметип калса, конечно, биз деле өзү түшүнүп атабыз, абдан условия начар. Башка базарга караганда анын баары тең келдиргизген эмеде бюджетте болот. Өкмөт тарабынан жер берилип, жаңы имарат курулганча абалды өзгөртүү мүмкүн эмес дешет окуу жайдын жетекчилиги. Андыктан студенттердин талабы жакын арада аткарылары күмөн. Кайыр Жайлообекова, Урмат Усенов, НТС.